Эгер бир адамды гыйбат кылып, бирөө бетине айтпайсыңбы десе, бетине деле айта алам десе, ошол адам динден чыгып кетпейби дейт. Динден чыгып кетпейт, бирок чоң күнөө. Негизи адам баласыны гыйбат кылбаш керек. Гыйбат чоң күнөө. Гыйбат ошол адамдын эти менен жеген менен барабар. Биринчи маселе. Экинчиси, бир адамдын кемчилигин көрүп калса, шарият жап дейт аны. Ким бирөөдүн бир кемчилигин жапкан болсо, айыбын жапкан болсо, Аллах субханала таала кыямат күнү анын көптөгөн кемчиликтерин жабат деген. Ошону эске алыш керек. Үчүнчүсү, эскертем десе, анын жолу жалгыздыкта, элдин астында эмес, аны шарманда кылып, уят кылып эмес, өзүнчө чакырып алып айтыш керек. Насыйхат менен, жумшак сөз менен, жылуу сөз менен түшүндүрүш керек. Ушул жол менен гана адам бири бириге эскертсе болот. Анан аны элдин астына чыгып, бетине да айтам, өзүнө да айтам деген туура эмес нерсе. Айтсаң, анда элдин айтпай эле бетине барып айт. Түшүнүктүүбү? Элдин алдында айтып алып, анан бетине айтам деген туура эмес нерсе. Ошон үчүн айтсаң, өзүң бетине айт, элдин астына айтпа.